Тозокто тилдеринен жана көкүрөктөрүнөн асыла турган аялдар. Азиз мусулман диндешим, ушул мазмун азыркы күнүбүздө аябай маанилүү. Сиздерден сураныч, видеону аягына чейин көрүңүз жана башкаларга таркалуусу үчүн азыр бир лайк басыңыз. Эгерде лайк үчүн деп кылынган деп ойлосоңуз, аягына чейин тамаша кылыңыз. Ушунун өзү жетиштүү. Ассаламу алейкум, урматтуу өзүмдүн каналымдын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, сиздерге абдан ыраазымын. Ушул күнгө чейин аябай сонун көрүп келдиңиздер. Дагы да биз сиздерге кызыктуу видео роликтерди тартуулай бермекчибиз. Андыктан ушул видеого лайк басып жана биздин каналга жазылып жатканыңыздарда ушул нерсени эске алыңыздар. Подписаться деген кнопканы басканыңыздардан соң оң жак четиндеги коңгуроочону сөзсүз түрдө дал ушул мен көрсөткөн тартипте күйгүзүп коюңуздар. Жана сиздердин YouTube'га түшүнүүңүздөргө чоң рахмат айтам. Тозокко аялдар туурасында Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям Мирож кечесинде тозокту көргөндө аябай ыйлаган. Расулуллахтын ыйлаганын себеби тозок элдеринин көпчүлүк бөлүгү аялдар экен. Аялдар ушунчалык көп экен. Алардын азапталып жаткандардын абалын эстеп ыйлайт. Тозокто аялдардын чачынан, тининен, көкүрөгүнөн, буттарынан асылган абалда түбүнөн жалын күйгүзөт эле. Бир аялды көрдүм. Жылан чаяндар чагып азапталат болчу. Бир аялды көрдүм. Өзүнүн денесин өзү кесип жеп жатыптыр. Дагы бир аялды көрдүм. Бармактарын, тилин кайчылап ыйлаганын. Бир аялды көрдүм. Кардын жарып ичегилерин жеп жатканын. Дагы бир аялды көрдүм. Кызытылган темир табытта азапталып жаткандыгын. Дагы бир аялды көрдүм. Башы чочконун башындай, денеси болсо эшектин денесине окшойт. Бир аялды көрдүм. Итке окшоп үрүп жүрүптүр деди. Анан айткандарын түшүндүрүп берди. Чачынан асылган аял жашоосунда баш ачык, уромолсуз жүргөн аялдар. Аягынан асылган аял хайз, нифоздан сактанбаган жана күйөөсүнүн бейуруксат көчөдө тентип жүргөн аялдар. Көкүрөгүнөн асылган аял күйөөсүнөн бейуруксат башка абалдарды эмизген аялдар. Өз денесин жеп жаткан аял көчөдө эркектер менен жүрө турган, башка эркектерди суктандыра турган ачык кийинген аялдар. Бармактарын кесип азапталып жаткан аял тырмактарын боеп, атирлерди себип көчөдө чыгып эркектердин назарын тарта турган аялдар. Жылан чаяндар чагып азап берип жаткан аял, палит жүрө турган, заарадан сактанбаган аял, даарат намазды билбей турган аялдар. Башы чочкондой, денеси эшек сыяктуу аял, чагымчы, жалганчы, ушакчы, шалаакы аялдар. Ит сыяктуу аялдар күйөөсүнө өнүн бийик көтөргөн, урушуп, көңүлүн оорта турган аялдар. Ошондо пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям аябай ыйлады. Аллахка ыйлап дуа кылды. Үммөт аялдар тайпасын өзүң кечир. Бүгүнкү күнүбүздүн аялдары, сиз кандай кийимдесиз? Кандай ыймандасыз? Кандай кулатасыз? Тозокко ыйман келтирбеген жана ишенбеген инсан капырдыр. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям сиздерге ишенбеген инсандар мумин боло албайт. Жогоруда хадисте инсандардын эң туурусу Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айткан. Өзүңүздү бир ойлоп көрүңүз. Эй аялдар, жан дүйнөм таза деп өзүңүздү алдабаңыз. Кийимиңизге, ыйманыңызга, даарат намазга маани бериңиз. Акыры эркектер, сиздер да аялыңызга бир назар салыңыз. Бейкапар болбоңуз. Жашоого көз жумуп ачканча өтүп кетет, бирок тозокту Аллах түбөлүк кылган. Ойлошко, өзгөрүүгө бүгүндөн аракет кылыңыз. Ысык жамыз, эртеге баарыбыз өлөбүз. Аллах адилеттүү, адилеттүүлүк анын сыпаты. Кыяматта адилет таразасы кай тарапка ошу, жаннат же тозокту тандоо өз колуңузда. Бул баары кыяматтан кийин боло турган азаптар. Албетте, кабыр азабынан соң дүйнөдө эң катуу азаптын 70тен бирине туура келбейт. Аллах сактасын. Кабыр жана тозок азабынан, тозокто тилдеринен жана көкүрөктөрүнөн асыла турган аялдар. Азиз мусулман жана муслим диндешим, ушул мазмун
Азыркы күнүбүз аябай мукум. Сиздерден сураныч, видеону аягына чейин көрүңүз. Башкаларга таркалуусу үчүн азыр бир лайк басып коюңуз. Эгерде лайк үчүн деп кылынган деп ойлосоңуз, аягына чейин тамаша кылыңыз. Ушунун өзү жетиштүү.